Өлкөнүн каржы кредиттик уюмдарынан насыя алган жарандарды колдоо максатында өткөн жылдын декабрь айында насыя алган 300086 адамдын кредиттик үстөк пайызын төлөө үчүн өкмөт тарабынан 287 миллион сомго жакын каражат которулду. Бул өлкөдөгү кырдаалга байланыштуу оор жагдайга туш болгон насыя алуучуларга жардам көрсөтүү үчүн ишке ашырылды. Согласно данным представленным Национальным банком. Улуттук банктын берген маалыматы боюнча 673 миңден ашуун адам үстөк акылардан бошотулат. Ал эми муну ишке ашыруу үчүн 1 миллиард 253 миллион сом керектелет. Кыргыз Республикасынын бюджет жөнүндө мыйзамына ылайык 2021 жылга карата жана 22-23 жылдардын божомолдоруна ылайык бюджетте бул каражат коюлган. Ал эми ушул жылдын январь айында субсидиянын көлөмү 240 миллион сомдон ашкан, жалпы 345 миң насыя алуучунун насыясынын үстөк пайызы төлөнүп берилди. Декабрь айына өкмөт тарабынан бизге 10 миллион 702 миң сом которулган. Бул каражаттар уже эсептик счёттордо займчыларын отургузган, транзиттик счёттордо отургузулган. Январь айында болсо 9 миллион 762 миң сом которулган. Бул каражаттар да уже отургузулган. Ал эми февраль айына финансы министрлигине заявка жөнөткөнбүз 8 миллион 138 миң сомго. Буюрса жакында келип калат, буларды да отургузабыз. Өкмөттүн финансы кредиттик уюмдарынан кредит алган займчыларга мамлекеттик колдоо көрсөтүү жөнүндө токтомунун алкагында 2020 жылдын 1 октябрына чейин баштапкы суммасы 100 миң сомго чейин насыя алган жарандар өткөн жылдын декабрь жана ушул жылдын январь-февраль айларына чегерилген пайыздык төлөмдөрдөн бошотулган. Всего Министерством финансов Кыргызской Республики за 2 месяца. Акыркы 2 айда экономика жана финансы министрлиги тарабынан кредиттик мекемелердин эсебине жалпы 526 миллион сом которулду. Белгиле кетсек, насыялардын пайыздык төлөмдөрүн төлөө үчүн өкмөт тарабынан которулган жардамга берилүүчү каражаттын жалпы суммасы 1 миллиард сомдон ашты. Кыял Шаршеева, Перизат Куттубекова, Тимур Садыгалиев, Ала Тоо 24.